Кайрылуу, урматтуу мекендештер, өз мекенибизден алыста жүрүп, кандай гана оор абалда калбадык. Жашоо өзү сыноо дегендей, кандай гана болбосун оор сыноолорду да көрүп келе жатабыз. Кыргызым, бир туугандарым, бардык кыйынчылыкка карабастан, жаман жакшыда бир болуп, жардамыбызды бири-бирибизге аябай жардам берип келебиз. Мына ошондуктан кыргызда улуу сөздөр бар: биримдикте, ынтымакта бир бололук кыргызым деген. Мына бүгүнкү кайрылуумдун себеби да мына ушул биримдик жана боорукерликте болмокчу. Кечээ күнү өздүк баракчама бир тууган кыргыз замандашым, ал акыбалды сурап, кайрылып жардам сурап, алыста жүрүп кыйынчылык башка түшүп, кайрылууга туура келди, жардам бергиле деген SMS катты окуп, андагы сүрөттөрдү көрүп көзүмө жаш айланып, олтуруп ойго батып, бүгүн мына ошол кайрылуунун негизинде Сонунбек деген иним экөөбүз барып, доктурда жаткан карындашыбыздан кабар алып сүйлөшүп олтуруп, ал акыбалын сурап келдик. Карындашыбыз Наргиза Аксы районунун Кош Төбө айылында туулуп өсүп, окуу жайды аяктап, турмуш куруп, турмушта бир аз кыйналып, эл катары Москвага иштегени, үй бүлөсүнө бир жардам болсун деп келген экен. Иштеп жүрүп ушул жылдын 19 январ күнү адаттагыдай ишке келген. Иштеген жери Выхино районунун Кетчерский көчөсүндө жайгашкан Стандарт чистоты компаниясында официально трудовой договор менен иштеп келген. Иштеп жатып үтүктөөчү аппарат, гладильный аппарат менен иштеп жатып, үтүктөп жаткан кийим колуна оролуп калып, 200 градус ысык үтүктөөчү аппаратка колу билегине чейин жармашып, күйүп калган. Үтүктөөчү аппаратты токтото албай колу жармашып, кыйкырып, бакырып, жардам сурап көпкө туруп калган. Жанында бирге иштеген мекендеш кыргыз туугандар да болуп жаткан окуяны көрүп, көбү өздөрүн жоготуп аппаратты токтото алышкан эмес. Себеби дегенде аппарат эски, автоматикалык кнопкалары иштебей калганын, өздөрү ошол жерде күбө болушкан. Слесар жана башка тийиштүү адистерди чакырышып, аппаратты токтотушуп, анан скорый помощь чакырышып, кызды оор акыбалда Москвадагы 36-чы райондук ооруканага ожоговый реанимациясына алып келишкен. Жаткызышып, бүгүнкү күнгө чейин Наргиза карындашыбыздын колуна 7 жолу операция жасалганын айтып берди. Мындай азап эч кимдин башына түшпөсүн. Өз жерибизде жашап, иштеп жүрсөк, балким Наргиза карындашыбыз мындай оор абалда калбай, колунан ажырабай, башкача жашоодо жашап, 6 саны аман, 12 мүчөсү бүтүн болуп, эл катары жашап жүрмөк беле деген ой мени дале тынчсыздандырып келет. Наргиза карындашыбыздын ооруканада жатканына толук 34 күн болуптур. Абалы жакшы орто. Карындашыбыз кайраттуу, күчтүү азамат экен. Азырынча баары жакшы, бирок эми бир колум жок, кандай жашап элдин арасында кантип жүрөм деген оюн айтып, иштеген жеримден юрист болсо жардам беришсе, иштеген жеримден компенсация алып беришсе деп суранды. Колума протез жасатып, колумдун жок экендигин билгизбей, эл катары жашагым келет деп көзүнө жаш алып айтып кайрылып жатты. Иштеген жеринен келишип, кайра мага жардам бергендин ордуна ты сама виновата деп тилдеп, претензию не имею деп кол коюп беришин керек деп мажбур кылышты, бирок мен кол койбодум деп айтты. Буйруса жакынкы күндөрү больницадан жакшы болуп чыгарында билдирди. Чыксаң квартира таап берип жардам беребиз деп сөз берип, ар тараптуу колдон келген жардамыбызды да береэрибизди айтып сөз берип келдик. Жаратканым алыста жүргөн мекендештерибизге чын ден соолук берсин. Бөөдө кырсыктан сактап, 6 сандары аман, 12 мүчөлөрү бүтүн болуп, үй бүлө туугандарыбыздын алдына жүзүбүз жарык болуп баралы. Мекенибиз тынчтыкта болуп, өлкөбүз өнүп өсүп, бийик болуп, аманчылык болсун. Ал эми карындашыбыз Наргизага жардам берип соопчулук иштерине катышам десеңиздер, анда Наргизанын бир тууган инисинин Сбербанк картасына акчалай жардам берсеңиздер болот. Төмөндөгү видео сюжетке көңүл буруп угуп коюңуздар. Наргизанын өзүнүн уруксаты менен тартылып алып коюлду. Жакшы иштерге соопчулук иштерине себепчи бололу, урматтуу мекендештер. Урматыбыз менен Москвадагы кыргыз диаспорасынын кыргыз биримдиги коомунун жетекчилик жаамыты, Москва шаары, 23 февраль 2018 жыл. Наргиза, кандай жашоо? Акыбал, жаксыңбы? Өзүң жашоо болуп атат. Өзүң жашоосуңбу? Жакшы. Кечээ ушул туугандар кайрылып, ушундай Наргиза акыбалы жакшы, ушундай. Бирок ошол кичине колунан ажыркап, жардам берейин дегенден кечээ болгон кечесине байланышып, бүгүн жумага сонун кылыш. Сенин алсам ошол кыскача айтсаң, бул ушул эмне болду? Кыскача айтсаң, бүгүнкү күндө сага кандай жардам берет? Кыскача айтсаң. Мен өзүм мага бир аялдагы Стандарт чистоты деген врач бар. Ошол жерде иштечүмүн врачкада. 19 январ күнү кадимки эле түштөн кийин кисмен ишке келгем. Жакшынакай болчумун. Ушул
бачкага бүтү күндө жетип өтүпкө халат салып, халаттын белем жизин колун илешип алып, тартоо госпиталга алдым. Аппарат өчүштү, бирок аппарат кечеч өчөп кеп, кеч топтоп калган, билегиме чейин кирип кетти. Ал мындай жабык аппарат калды. Жабык аппарат. Күчтүү болгон. Ооба, өтүп күчтүү болчу. Анан сразу кол киргенде автоматически ачылыш керек экен өзү. Бирок андай алган кнопкасы иштебейт экен. Ошол бойдон эми ошол жердегилер стрессорлорду чакырышты. Стрессорлор түшүнгөн эмес. Экинчи жолу барып кыздын колу курчулду дегенде кайра келишип, алар мени көрүп шок болуп, антын инструменттерди тартып ачканча бир жарым саат убакыт өтүп кетти. А өтүп кетинче 200 градус ысык болчу. Ошол бойдон мен жарым саат туруп калдым. Сен жарым саат ушул жерде туруп калдыңбы? Туруп калдым. Шок болсо сайынып калдым. Шок болсо сайынып уже колум топтоп туруп тартып жана күйүп кеткен үчүн мен эч нерсени билбей туруп калдым уже. Анан келип чыгарышты. Анан келип чыгарышты. Ошол жерде баардык кыргыздар көп болчу. Мастерлер бар болчу, бүт чоңдор келди, техника безопасности начальниктери келди. Ошол скорый менен скорого чалышты. Бир эмес эки скорый келди, бирөөнү анык билем. Техника безопасности начальниги өзү чакырган. Бирөөсүн дагы бирөөсү чакырды. Келишти, алар баарысын катташып, мени анан ушул больницага алып келишти. Келгенде эле сразу бул жерден деле каттоого алган. Каттоого алып 20 мүнөттөн эле операцияга дешти. Дежурушту, дежурный врач бар экен, операцияга алып кирип кетти. Операцияда эле сразу айтып, колун аябай жаман, бир нерсени айта албайбыз. Пандемия күчтүү хирург келсе ошол жооп берет да. Пандемия келип хирургко колум ачканда эле уже колум аябай катуу өнүп кеткенчи уже кармаган деле көрүнөт болчу. Врачым колун сактап кала албайбыз, бардык колун алып салабыз деди. Андан бери кээде күнүндө да операция болот. Жети жолу операция болду. Жети жолу операция болду. Жаштыгым үчүнбү же сөөктөрүм эртерээк чирип кетти, мына чиригенин баягылар сөөккө жетпесинге аракет кылышты, кээде бүгүнүндө да операция болот. Ошентип жетинчи жолу операцияны мына сандан алып колума коштук. Уже алаканым такыр эч нерсе калбай, алаканымда эч нерсе калбай, анан билектериме чейин күйүп кеткен болчу, эч нерсе жок болчу. Ошого пересаживание кылып кистердин баарын алып салыптыр да? Кистердин баарын. Кистердин баарын алып салыптыр. Сандан эт алыпты, бияка кошуп пересадка кылыптыр да? Пересадка кылыптыр. Азыр эми кандай? Азыр иштебейм. Ошондо канча күн жатып атасың ошол жерде? 19 келген болсоң? 19 келген болсоң уже бир ай бир жума болду. Бир ай бир жума болуп калды. Ишканада мага эч кандай келген жок, эч ким. Эч жолу барганда техника безопасности начальниги келди. Өзүң билет болчуң. Өзүм кыйналатымды кол коюп бер деп келди. Мен оор акыбалда жатат болчумун, сүйлөшө алган жокмун, кол коюп бер. То есть сен өзүң кыйналатым деп кол коюп бер деди. Кол коюп бер. Кол коюп бер. Сразу мен жооп бере турган акыбалда эмес болчумун. Кетишти. Ошол бойдон эч ким өзү бир да жолу сурап да келип койгон жок. Ал жакта официально иштейсиңби? Ишим официальный болчу. Келишим кагаз алып түрүү бар да. Договорум бар, книжкам бар, ысым бар болчу. Как положено айынан алып төлөп иштечүмүн. Иштегени 3 ай болгон, 3-үнчү айында болчу. Азыр бизден кандай жардам катнаш? Бизден кандай жардам? Эмне кылышым? Ошол ишкананан эч кандай жардам болбой атат, ошону чечип берсеңер деп сурап. Ошол э? Ата кызы жатканын, алак барын бар жакшы э? Кудай кошобуз. А жатаканага тыйын алып да болбой атат. Бирмесин бар болгондугуна байланыштуу менимче ошол бар болгондугуна жардам берип атат. Эспактын болуп атат окшойт. Анда качан чыгарабыз дейт? Пока дайынсыз, э? Пока дайынсыз. Туган уруу баардык билишет, э? Билет баарысы. Бутум, анан колум жакшы болуп калгандан кийин анан чыгарабыз эч жерден. А, бутумун оору бияка бирсип калган үчүн бул жакта дагы кичине бар аягы ишеп кетти. Жерден да 20 сантиметр узундукта, анан 2-3 сантиметр чукурдукта кесип алган экен. Кесип алган. Анан бутун аягы канча убакыт болот экен. Ошол качан жакшы. Тамак акшы кандай болот экен тамак акшы? Туган уруу. Жакшы, туган уруу келишип атат, ал жагынан коленаларым келип атат. Элчилик бар келди, элчилик тарапынан алар келип кетип атат. Кимиси келди? Алла разы болсун. Айтат. Тааныбайм, билбейм, мен тартиша албайм. Маалыс, маалыс, маалыс. Тамак башын таштап, болгону акчасын алып келип кетишип атат ал кыз. Жакшы. Болгону а
азыр эч кандай бизде көрүш, эч кандай тааныш жок болгон үчүн биздин колубуз кысык болууда. Ишканадан кабар алып, ошол компенсация төлөп жана бизди карап жүрүш деген. Мен али жаш болсом, колума протез керек. Компенсация төлөп берсе жок дегенде протез алдырсам жакшы болот элем. Ошону суранайын дедим. А чыккандан кийин кайсы жакка барып жашайсың, кандай болосуң? Алас баарын кандай болот? Бир туугандар бар берди, бир туугандар өз квартирасынан кетип, ошол жерде жатып турам. Бизди сот болуп, сот боюнча бул жерде болосуң десе бул жерде болом. Анан жөн жакшы болуп калып врач уруксат берсе Кыргызстанга кетем. Юбора эсине. Мантай эми самбар эми алтын машин алган болсо мынаш эми эже жаман иш болду. Ал өзү колун түшкөн өзү мурун өзү кол келгенде негизи өзү токтоплашы керек автоматически. Автоматически токтоплаш керек ал эски аппарат болгон үчүн аны карап оңдоп коюшпаган да. Мына азыр эми оңдоп коюшуптур. Чтоб менин колум айланып кеткен ленталарда менин колум изи калып калбасын деп экспертизалар текшермесин деп лентаны алмаштырып салыптыр, камераларды өчүрүп салыптыр. Уже камера болгон да, камера болчу да. А немен тимур бар да ошол күнү көөлөр бар болгон да. А бирок кыргыздар жүздөн ашык кыргыз өзүнө иш мастер деп бар болгонго. Бирок ошол оңдо кандай фирма дедим? Стандартчыстарды деген. Стандартчыстарды деген фирма. Он тогузунчу январда болду э? Кечерская дом 16. Кечерская дом 16. Мага буюрду да. Мурда государствага барган экен, жакындан бери менчикте иштелген доптун, бирок ошо. Азыр мындай орун сезесиңби, сезбейсиңби кандай? Сезип кадимкидей сезип ооруптур да, күндү оорушун акыркы үч күн. Мен дагы санымда гана калмышым алжакта алат. Ушу эки үч күндөн бери ушу санын кытырап коюп уже баса албай калам. Кичине эшикке чыгып туалетке басып барып келип басып калдым деп сүйүнүп элем. Бул жерде өзүң жатасыңбы? Же багыңда? Чейип берем азыр эчким жок. Ажоогой ошондо мына ажоого отдел 3-чү этаж 313 балл экен э? 313. Сонундай көрүшү келип азыр кичине тамак алып келдик, ушу тамактан алып. Анан эми колдон келишинче азыр тууган уруктан таанышып иштеген элчилиге чыгабыз, миграция чыгабыз, жардам сурайбыз. Ушу кызда жардам берип коюп юридический неме тиги юридический помощь атканчы. Анан биз эми колубуздан келишинче биз дагы эл журту коомчулукка жардам берели колубуздан келишинчечи. Сонуган эми алтын баш аман болсун эми. Тез колтоолу деп, тез колтоолу деп жаман иш болду. Болот. Эмне дейбиз? Ошол. Алла ыраазы болсун. Ошону карап берсең аябай жакшы болот элесиң. Алла ыраазы болот элем. Мына бир айдан ашты жаткан ушул тарапта эч кимден жардам болбогонго эч кимди таппай кыйналып кеттим. Вот до чего.